Александр Владимирович, бул жерде туберкулездун 1949-жылы салынган биринчи ошо 15 койканын Биз муну снос кылып туруп, анан жаңы салдык, а ал жер. Бауэр деген бул жер эскисин снос кылдык, а моякта болсо бияк жагында бар. Жаңы имаратыңар кут болсун, жакшылыкка болсун. Дагы келиңиз. Лифт үч жерде, лифт бар да. Мояк жагы сотрудниктерге, а бияк жакта болсо эки жактын бирөө открытый формасы. Жугуштуу формаларда. Бияк открытый жагы, жугуштуу жагы. Полностью үч отделение, ушуну бүт окшош кылып атабыз: бир орундук, эки орундук, бир пост. Мына посту жабылган да. Бияктан карап турат. Контакт болбосун үчүн. Да, бүт идентичный. Бияк процедуралар жасалат, ошондой эле пост, биякта палаталар, ичинде полностью оснащен: холодильник, аристон, Кирип коеюнчу. телевизор. Сажал же мына биягына. Бизде телевизор, холодильник. Эми ушундай бул жердеги, Садыр Владимирович, бул жердеги открытый формаларчы көпкө жатып калышат да, ошон үчүн бүт бар условиясы. Минимальный 6 ай, максимальный 18 ай. Ой. Тем более бизде Телевизор, холодильник, Телевизор, жашаган интернети да бар, бүт баары бар. Балкону да бар, чыгып таза аба дем алганга. Жакшы, жакшы экен. Аябай жакшы, кыска мөөнөт. Жакшы шарт менен. Сиздерге чоң ыраазычылык билдиребиз. Бул жер болсо сотрудниктер үчүн айтып Только берем. для сотрудников таза, жерге больнойлорго контакт болбойт. Биякта заведующий отурат, биякта ординатор врач, биякта уулу Мерлан, биякта комната отдыха для сотрудников. Бул жерде бүт врачтар чогуу. Чогуу өткөргөндө үч жерде өткөрөсүң. Консилиум ушул залда өтөт. Бул жерде, Садыр Владимирович, азыркы кезде Кыргызстан боюнча центр туберкулездун кыргыздарды обсуждение кылганда болгондо биздин центр сиздер да связь кылып отурбуз Кыргызстан боюнча, ошон үчүн Конференция, видеоконференция менен бүт баарына бир моментте чогулуш кыла аласың. Осложнение тяжело болуп атканда мен да катышып атам да, ошол жерден сразу Консилиум. Чечмеси бүт баары чечилет. И бүт областтар. Эң жогорку квалификациядагы врачтар өзүлөрүнүн оюн айтып, Оюн айтып. акыркы чекитти коюп туруп, анан чечим кабыл. Любой областтан да кошулуп. Жакшы, жаркырап, сонун болуп калыптыр. Могу эмени дагы жакшы выбирать этипсиңер да, могу кафеде, половой кафеде. Аябай жакшы, светло. Жарык көрүнүп. Соответствовать этет, оцинкованный эшиги, оцинкованный, рентгенге тарткандан кийин сразу автоматически Сразу чыгат. көрсөтөт. Жок, автоматически врач коет. Врачка кетесиң. Минута историяларга түшөт Цифровизация. и в любой Эми момент. азыр бүт ушундай техникаларды алып берип атпайбы. А медицинада силер тетиги 50-жылкы аппараттарды колдонуп жүрүпсүңөр, 50 жыл колдонгон аппаратты. Жок, жакында дагы аппарат берген. Бүт баарын тазалап, азыр жаңы алып берип атат. Тиги Анализдер чыгат. Да, полностью бөлүнөт да. Бул жерде биохимия анализ чыгарат, печеночный. Олардын баардыгы азыркы кездеги современный аппаратуралар алынды да. Анализатор да. Иә. Бул почти что 120 результаттарды чыгарып берет сразу. 120 битти чыгарып берет. Да. Канча мүнөттө чыгарат ушуну? Они в течение получаса. Бүт анализдер. Бүт анализ. Любой. Да. Жарым сааттын ичинде чыгарат. Да, и сразу историяга түшөт врачтарга. Подожди, эме болуп атат, цифровизацияга кирилген да. Саламатсыздар дагы бир жолу. Жакшыбы иштериңер? Бияка жаңы келген персонал да, э? Жок, буякта, Садыр Владимирович, могу жерде 49-жылдан бери иштеп жүргөндөр, эми бияка өтүп атышат баардыгы. Мына эми жаңы жаркыраган имаратта иштеп каласыңар буюрса. Кудай буюрса. Эгерде эми жакшы, сапаттуу, элди тейлегенде мындай жакшы мамиле менен, чын дилиңер менен тейлегиле эми. Өзүбүздүн эле жарандарыбыз. Ой, чтоб кояли, можно с вами? Өзүңөр туугандарыңар, оорулуулардын баары. Мен агайдын жымыйганын жакшы.